Гүлмира Бейшеева Ысык Көл облусунун Үч Кайнар айылынын тургуну. Ал бүгүн айылда уюшулган Оорну бирге жеңебиз акциясын колдоп 10 литр сүтүн акысыз тапшырды. Эми колдон келген экен, мүмкүнчүлүгүбүз ушул экен, ушул сүт болсо дагы берип, 50 сакайсын оорубасын эң эми. Ушундан кырталдан жалпы бириктүү болсок өтүп кетет бул оору дагы. Акцияны колдоп жардам сунууда айылдын башка тургундары да четте калган жок. Ар ким өз мүмкүнчүлүгүнө жараша ар кандай көлөмдө сүт тапшыруу менен колдон келген салымын кошушту. Ушул апаттан сактаганга колубуздан келишинче баарыбыз биригип жардамыбызды берип атабыз. Инилерибиз, байкелерибиз баарыбыз чогулуп ынтымакта, биримдикте бул оорну жеңебиз деген лозунг менен баарыбыз уюшуп атабыз. Натыйжада бир айылдан чогулган 1 тоннадан ашуун сүт Ысык Көл облустук бириккен ооруканасынын, Аксуу аймактык ооруканасынын жана Аксуу психоневрологиялык аялдар жатагы үйүнүн кызматкерлерине тапшырылды. Жардам иретинде 500 литр сүт берип атышат. Бул сүттү биз азыр кандай кылабыз? Мед кызматкерлерге бөлүштүрөбүз. Анткени биз азыр карантинде обсервация ачылган, ошол жерде күнү түн иштеген мед кызматкерлер бар. Андан сырткары өзүнүн милдетин аткарып аткан бардык дарыгерден кичи медайымга чейин бардык бет кызматкерлерге туура бөлүштүрөбүз деп ойлойм. Кыргызстанда кыя өтпөгөн коронавирус илдети өлкөдө кыйын кырдаалды жаратууда. Мындайда өмүрлөрүн тобокелге салып иш үстүндө турган дарыгерлер өкмөттөн эле эмес, карапайым калктан да колдоо табышы керек. Дал ушул максатта аталган акцияны Үч Кайнар айылынын активисттери Саламат жана Азамат Калмакиевтер демилгелешкен. Эми алар бул жөрөлгөнү башка айылдарга өткөрүп берүүнү көздөп жатышат. Айылдагы жаш балдарга, жаштар группасы бар, ошол жака обращение кайрылуу кылдым. Ушундай ооруну бирге жеңели деген акцияга ким катышат, колуңуздардан келсе катышкыла. Ошо бул больницага бир 300-200-300 литр сүт өткөзүп коелу деген максатта баштасам эле Кудайга шүгүр элибиз колдоп кетти. Өлкөдөгү өзгөчө кырдаалга байланыштуу айылдагы аз камсыз үй бүлөлөр да көңүл сыртында калбайт. Аларга тамак аш, азык түлүк таратууну айыл өкмөт демилгелесе, айыл жаштары медициналык бет каптарды акысыз таратууну мерчемдеп жатышат. Данагүл Алиева, Жакшылык Чортонов, ЛТР, Ысык Көл облусунан.